Саламатсыңар, ары балдар. Кезектеги 8-нчи класстардын тарых сабагынын окутуу курсун улантабыз. Силер менен бүгүн сабакта тарых мугалими Жакшылыкова Айзада Субанбековна болмокчумун. Балдар, сабакты француз поэти Пьер Буастын "Билим бул кенч, эмгек ийгиликтен ачкычы" деген сөзүнөн баштагым келип турат. Бүгүнкү сабакта алган билимиңер да билим кенчиңерге топтолсун деген каалоо менен бүгүнкү темага өтөлү. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы дунгандардын көтөрүлүшү, жети шаар мамлекети, калмактардын, дунгандардын жана уйгурлардын жети сууга жер оштурулары. Бүгүнкү сабакта Цин империясынын түзүлүшү жана анын тышкы саясаты боюнча маалымат аласыңар. Чыгыш Түркстандагы көтөрүлүштүн себебин, жүрүшүн жана натыйжасын аныктайсыңар. Кыргызстан аймагына Чыгыш Түркстандын жергиликтүү элдеринин көчүп келишинин себептерин анализдейсиңер. Эмесе балдар, Цин империясынын түзүлүшү жана анын тышкы саясатына көңүл буралы, 1644-жылы Кытайдагы саясий туруксуздуктун, элдик көтөрүлүштүн жана Кытай феодалдарынын түндүктөгү манжурлардан жардам суроосунун натыйжасында манжурдук Цин династиясы бийликке келет. Көчмөн манжурлар тез эле кытайлар менен аралашып, алардын салтын, маданиятын кабыл алышкан. Бул династиянын катаал саясатынын негизинде 1911-жылы Синхай революциясы болуп, анын натыйжасында 1912-жылы манжурлардын акыркы императору Пуи тактыдан баш тарткан. Ошентип, узак убакыт өкүм сүргөн Кытайдагы акыркы монархиялык мамлекет Цин династиясы тарыхый аренадан кеткен. Азыр Цин династиясынын тышкы саясатын чагылдырган видеого көңүл буралы. Цин империясы Кытайды бийлеген манжур элинин төбөлдөрүнүн династиясы. Кытайдын түндүк чыгышындагы көчмөн манжур эли Кытайды 1644-жылы толук каратып алган. Манжурлар Кытайга үстөмдүгүн орноткон соң, эми алар Кытайдан тышкаркы аймактарды каратып алууга жигердүү чабуул коё башташты. 18-чи кылымда Тибетти, андан соң Чыгыш Түркстанды басып алды. Ал эми Кытайга көз каранды болгон өлкөлөрдү айта турган болсок, Корея, Вьетнам, Бирма падышачылыгы, Непал, Бутан өлкөлөрү болгон. Мына балдар, өзүңөр күбө болгондой, Кытай чектери бир кыйла кеңейгенин көрдүңөр. Эми биз Кытайдын карамагына өткөн Чыгыш Түркстандагы саясий, социалдык, экономикалык абалга токтололу. Чыгыш Түркстандын калкынын абалынын оорлошуна токтолсок, 19-чы кылымдын орто ченинде Цин империясынын түндүк батышындагы Гансу, Шэнси, Синьцзян провинцияларынын мекендеген дунгандар менен уйгурлар жана башка тургундардын жашоо шарттары өтө оорлоп кеткен. Өзгөчө жердин жетишсиздиги алардын турмуш тиричилигин жылдан жылга начарланткан. Дыйканчылыкка ыңгайлуу мыкты жерлерди көбүнчө Цин төрөлөрү тартып алып турушкан. Айдоо аянттарынын көпчүлүк бөлүгү жергиликтүү феодалдардын, акимдер менен бектердин, көпөстөр менен сүткорлордун колунда болгон. Эмгекчи калк алардын оор шартта ижарага чакан жер үлүшүн алууга мажбур болгон. Кургакчылык, табигый кырсыктар кембагалдарды ачарчылыкка жана кыргынга алып келген. Барган сайын салыктардын саны, өлчөмү өсүп, эзүүнүн жаңы түрлөрү көбөйүп жатты. Цин төбөлдөрүнүн зордук зомбулугу, аксым зөөкүрдүктөрү элдин кыжырын кайнатып жатты. Натыйжада 60-чы жылдардын башында Кытайдын түндүк батыш аймактарын мекендеген калктар Цин үстөмдүгүнө каршы жалпы элдик кыймылга чыгат. Кыймыл 1862-жылы башталып, 15 жылга созулган. Күрөшкө дунгандар толугу менен чыгышып, жигердүүлүктү көрсөтүшкөндүктөн, аны тарыхчылар дунган көтөрүлүшү деп аташкан. Көп өтпөй бул көтөрүлүш эң зор аймакты кучагына алган. Шэнси, Гансу провинциялары, Синьцзян провинциясына караштуу Жунгария, Чыгыш Түркстан чөлкөмдөрү кирген. Дунгандар сыяктуу эле көтөрүлүшкө Кулжа, Кашкар аймактарын жердеген уйгурлар катышышты. Иле чөлкөмүндө уйгурларга канатташ казак калкы көмөктөшкөн. Ал эми Кашкар тараптагы кыймылга кыргыздар дагы
тартылган. Англия жана Франция сыяктуу Европалык күч кубаттуу өлкөлөр менен болгон согушта жана тайпиндер көтөрүлүшүндө алдан тай түшкөн Сен-Манжур өкмөтү узак убакыт көтөрүлүштү баса албай убараланган. 1864-жылы Колжа өлкөмүндө өз алдынча эки хандык уюшлат, алардын бири Дунган хандыгы Үрүмч аймагында, экинчи Таранчылар, Уйгурлар хандыгы Иле провинциясында түзүлгөн. Мындан бир аз мурда 1863-жылы Кашкар аймагында көтөрүлүш башталып, ага Аксу, Кашкар, Жаркент жана Хотан шаарларынын калкы аралашты. Кезинде элдик кыймылдын кеңири кулаш жайышына Кучур шаарынын калкы да зор рол ойногон. Кучарда көтөрүлүш 1864-жылы жайында башталып, анын демилгечилери Дунгандардын чакан кошунунун башчылары Машур Ахун, Малун жана башка калаанын элин син төрөлөрүнө каршы күрөшкө үндөп чыгышкан. Алардын кошунуна көп өтпөй Алиярбек баш болгон уйгурлардын жоон тобу кошулган. Калаада турган аз сандагы Кытай аскерлеринин көтөрүлүшкө чыккан калктын кысымына туруштук бере алган жок. Шаардагы бийликтин син төрөлөрүнүн тартып алган соң көтөрүлүштүн жетекчилери белгилүү ак тоолук кожолордун тукуму Рашид-ад-динге хандык бийликти сунуш кылышып, анын макулдугун алышат. Рашид-ад-дин хан кожо аталып, бийликти колго алат да Кашкар, Жаркент жана Хотанга жордул уюштурат. Ошондо сопучулук жамааттар ак тоолук кожолор менен кара тоолук кожолордун ортосунда ич ара жаңжал, бийлик талашуу кайрадан жанданып, өз ара чыр чатак аларды Кытай төрөлөрүнө каршы боштондук күрөшүнө чыгуудан бир топко алагды кылат. Бул учурда хан кожо кытайлыктардын бул жакка келе жаткан аскерлерине каршылык көрсөтө албасына көзү жетип, Орто Азия хандыктары менен байланыш түзүүгө умтулган. Ошол кезде Кашкардагы кадыр барктуу кишилердин бири кыргыз Садыкбек, анын кыргыз жигиттеринин куралган чоң кошуну бар болчу. Бирок анын жигиттери курал жарак жана сан жагынан бир топ артыкчылык кылган Кытай колунун чабуулуна туруштук бере алмак эмес. Ошондуктан ал Коконун кожоюну Алымкул аталыкка жардам сурап кайрылат. Садыкбек хан көтөрүү үчүн Жангир кожонун уулу Бузурукту тезинен Кашкарга жөнөтүүнү өтүнгөн. 1865-жылы Бузурук кожо Ак мечит чебинин мурдагы беги Якупбек баштаган 50 жигиттин коштоосунда Кашкарга келет. Бузурук Кашкарга келери менен Садыкбек ага бийликти өткөрүп берип, жакын кеңешчи катары ордодогу орчундуу орундардын бирин ээлеген. Бирок көп узабай ордодо Садыкбек менен Якупбектин ортосундагы атаандашуу күчөйт. Бул эрегиштин аягы Якупбек эрегиши башталганда эле Бузурукту Садыкбекке каршы токуруп, ортого от жагып, натыйжада Садыкбек хандын каарынан айбыгып, хан сарайды качып араң кутулган. Садыкбекти ордодон сүрүп чыккан Якупбек башкы колбашчылыкка дайындалды. Ал эми Жети шаар мамлекетинин түзүлүшүнө токтолсок балдар, 1865-1867-жылдары Якупбек Чыгыш Түркстандагы Кашкар, Жаркент, Жаңгысар, Хотан өңдүү ири шаарларды Кытай төрөлөрүнүн бийлигин кулатып, өзү менен теңтайлашкан хан кожо баш болгон кожолордун үстүнөн жеңишке жетишип, бийликти толук өз колуна алат. Ал түзгөн феодалдык мамлекет тарыхта Жети шаар мамлекети деген ат менен белгилүү. Аны Якупбектин же Бакдөөлөттүн мамлекети деп атап коюшат. Анткени ал Бузурук ханды Мекеге ажылыкка жөнөтүп, хандык тактыны тартып алган соң өзүн Бакдөөлөт, Бакдөөлөттү, башында бакыт бийлиги колунда деген мааниде жарыялаган. Балдар, кыргыздардын көтөрүлүшкө катышуусу, Кашкар, Борбордук теңир тоону жер деген кыргыздар, Чыгыш Түркстандын элдеринин Сен империясына каршы боштондук кыймылына катышышы, Якупбек аларды өз тарабына тартууга аракеттенип, Орусияга кошулууну каалабай, падыша аскерлерине катуу каршылык көрсөткөн. Кыргыз манаптары Үмүт Аалы, Осмон жана башкаларды колдоп турган. Бакдөөлөттүн атчандар кошунунун көпчүлүк бөлүгү кыргыздардан куралган. Кыргыз жигиттери ордо шаарда аскер кызматын өтөшчү жана чабармандык да милдетти аткарышчу. Хан аларды ар дайым өзүнө жакын кармаган. Чек ара аймагындагы айрым кыргыз урулары Якупбектин бийлигин таанып, ага да салык төлөшчү.
Анын бийлигин чыңдоодо кыргыздар кыйла эмгек сиңирген. Якупбек Борбордук Теңиртоону өз элигине кошуп алууга умтулган. Эгерде анын мындай максаты ишке ашса, мамлекетти кеңейип, күч кубат артмак. Кыштактарда, шаарларда дыйканчылык, кол өнөрчүлүк жана соодагерлик кылып жан баккан калкты кыргыздар эт, сүт, май, жүн, тери жана башка азык-түлүктөрдү мал менен жабдып турмак. Ал эми Якупбектин кыргыздарга кылган мамилеси бул аймакты өз энчиси катары эсептеген орус төрөлөрүнө жаккан эмес. Ошондуктан Ала Тоо округунун улугу Теңир Тоолук кыргыздарга карата багдөөлөттүн аракеттеринин чоочулап тынымсыз көз салып турган. Алардын ынтымак ымаласына жолтоо болуунун жолун издеген Падыша өкмөтү Якупбектин мамлекетин атайлап тааныган жок. Орус бийлиги Чыгыш Түркстандын жаңы өкүмдөрү менен байланыш түзүүдөн, соода элчилик сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдөн баш тарткан эмес. 1868-жылы Якупбектин мамлекетин Улуу Британия өз алдынча мамлекет катары таанып, эки өлкөнүн ортосунда элчилик байланыштар түзүлөт. Багдөөлөт англиялыктардын жаңы курал-жарактарды 10,000 мылтык бир нече замбирек алуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Көп өтпөй, Якупбектин мамлекетин түрк султаны таанып, ага эмир мартабасын ыйгарган. Англиянын элчиси Дуглас Форсет Якупбектин өтүнүчү боюнча Петербургка келип, падыша өкмөтүнүн өкүлдөрү менен бейтарап өлкө катары Кашкардын көз каранды эмес экендигин таануу жөнүндө сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн. 1872-жылы 6 майда Аксай өрөөнүндөгү Чатыр көлдүн жанында Якупбек Түркстан генерал-губернатору Кауфман жөнөткөн орус элчилери менен жолугушуп, эки өлкөнүн ортосундагы келишимге кол коюлат. Келишимдин шарттарында ылайык, орус соодагерлеринин Кашкарда соода жүргүзүү, анын ээлиги аркылуу бөлөк өлкөлөргө өтүү укугу кеңейип такталган. Орус элчилери менен бирге Якупбек өз элчилеринин Орусияга жөнөтөт. Бирок эки өлкөнүн ортосундагы мындай мамиле узакка созулган жок. Орус аскерлери Хиваны басып алгандан кийин Якупбек Орусиядан алыстап, мамилесин үзүп, чектеш жерлерди орус төрөлөрүнөн талаша баштаган. Ошондо кыргыз жери ат башы өрөөнү эки ортодо талашка түшкөн. 70-жылдары Түркстан генерал-губернатору орус Кашкар чек арасын аныктоо жана ат башыда Орусия үстөмдүгүн биротоло орнотуу максатында бул тарапта көп аскерлерди топтогон. 1876-жылы май айында Кашкарга капитан Алексей Николаевич Куропаткин, Түркстандын кийинки генерал-губернатору, Орусиянын согуш министри атайын тапшырма менен келип, Орусия үчүн пайдалуу келишим түзгөн. Жаңы келишим боюнча чек ара маселесинде Орусия империясы утушка ээ болгон. Ошол кезде Кытай аскерлери Кашкар Жунгар согушунун натыйжасында түзүлгөн оңтойлуу кырдаалдан пайдаланып, Жунгарияда Сен-Манжур үстөмдүгүн калыбына келтирет. 1877-жылы июнда Якупбек көз жумган соң анын уулдарынын ортосунда баштылган такталашуу мамлекеттин кыйрашын тездетти. 1877-жылдын декабрь айында Кытай баскынчылары кайрадан Кашкарды ээлеп бийлигин орноткон. Якупбектин феодалдык мүнөздөгү чакан мамлекетти 10 чакты жыл жашаганы менен Чыгыш Түркстан элдерин тарыхында маанилүү роль ойногон. Бул мамлекет Син үстөмдүгүнө каршы жергиликтүү калктын боштондук кыймылынын чардагында пайда болгон жана анын андан ары өнүгүшүнө түрткү берген. Бул жылдары Синдзянда Сен-Манжурлардын бийлиги убактылуу жоюлду. Баскынчылар түпкү элдик эркиндик үчүн күрөшүнө кабылып, көптөгөн жоготууларга дуушар болду. Аскер күчтөрү жагынан артыкчылык жана Кашкардагы ич ара жаңжалдар гана Син төрөлөрүнүн жеңишине жеткирди. Сарт калмактардын Ысык көлгө көчүшүнө токтолсок, 15 жылга созулган элдик кыймыл жеңилүү менен аяктайт. Эркиндикти эңсеген калк кытайлык аскерлердин аёосуз жазалоосунан баш калкалап жер кесип кетүүгө, кыргыз, казактардын арасына корголоого мажбур болду. Алгачкы көчмөндөр сарт калмактар болгон. Алар 1866-жылы Жетисууга көчүп келишет да, кийин кайра 1869-жылы Орусия мамлекетинин букаралыгына кабыл алынышкан. Булардын уругу Зорган деп аталган.
6 айылдан турган качкындардын алгачкы эки болуштук, бири Ысык Көлдө, Текес өрөөнүнүн төрүндө 1317 түтүн, экинчиси Верный уездинде 732 түтүн уюшулат. Кийинчерээк 1882 жылы Жогорку Иле чөлкөмүндө 1871 жылы Орусия ээлеп алган, Кытайга кайтарылганда калмактардын көбү 5 айыл Кытайга таандык аймакта калып, ал эми 6-чы айыл 240 түтүн өз каалоосу менен Орусиянын ээлигине калаары тууралуу бүтүм чыгарган. Аларды жалпы жолунан кара калмактар деп аташчу, ал эми өздөрү өлөттөр бүстөшү. Түпкү теги боюнча сарт калмактар монголдордун батыш канаты ойротторго, анын ичинен кара калмактарга же өлөттөр тукумуна кирген. 1882 жылы Кытай менен Орусиянын ортосундагы жаңы чек ара капкак аркылуу Текес өрөөнүндө такталгандан кийин сарт калмактар эски журтта 2 жыл кышташып, 1884 жылы Көл кылаасына көчүп келишет. Кийинчерээк Каракол, Ыдык өзөндөрүнүн аралыгында Бөрүбаш, Челпек, Ташкия аймагы аларды түбөлүк конушуна айланган жана акырындык менен сарт калмактардын Бөрүбаш, Челпек кыштактары пайда болгон. Келгиндерге жергиликтүү эл колдоо көрсөтүп, алсыраган элдин демине дем кошуп, өбөк жөлөк болушту. Натыйжада бир ууч эл тез арада ирденип, 1913 жылы карата 240 түтүндөн 366 түтүнгө, бул 2262 киши, ал эми 1916 жылга карата 483 түтүнгө 2,19 миң кишиге жеткен. Дунган калкы Кытайдан Жетисууга 1877 жылы 1884 жылдары эки этап менен келишет. Биринчи этап 1877 жылы дунгандардын бул тарапка көчүп келишинин негизги себеби жогоруда аталган көтөрүлүштүн жеңилип калышы болгон. Орусияга алардын букаралык абалы 1881 жылы Орус-Кытай келишими менен бекемделген. Бул келишимдин шарттарына ылайык, дунгандарга жана уйгурларга ата журтунда Синзянда калуу же Орусия элигине көчүп келүү эркиндиги берилген. Себеби бул мурунтан эле башталган өз бетинче көчө качууну мыйзамдаштыруу болгон. Алгачкы этапта дунгандар Орус-Кытай чек арасында 3 топко топтолуп, 3 багытта бузуп өтүшөт. Гансулук дунгандардын ДСФУ жолбашчылык кылган миңден ашуун кишиден турган алгачкы тобу Турпандан жөнөп 1877 жылы октябрдын аягы, ноябрдын башында Беделдин белин ашып өтөт да Караколго жеткен 1166 киши. Качкындардын кыргыздардын жардамын аябаган тамак аштан, үй жайлардан каралашышкан. Кийинки жылы Жазгамал келгиндерге Караколун жанындагы Көкөтөк ырдыктан жер бөлүнүп берилген. Кытай аскерлеринен куугунтук жеген дунгандардын дагы бир тобуна Мада Жен жетекчилик кылган. Синзяндык жана Гансулук дунгандардан куралган бул топ 2000 киши Ак Суудан чыгып, Маралбашы Эркаштан машуусу аркылуу Түштүк Кыргызстанга келишкен. Келгиндерге кыргыздар эй таштан, айран сүт, ун талкандан жана ат көйлөктөрдөн жардам кылышкан. Оштон 600 ат төө топтолуп унаа жөнөтүлгөн. Шенсилик дунгандардын Биянху баш болгон тобунун да сапары оңойго турган жок. Кычыраган кыш чилдеде Торугарт, Ташрабат, Кызылбел сыяктуу бийик белдерди ашып, дунган качкындарынын бул тобу 1877 жылы декабрдын башында Нарынга келет. Мында бир аз тыныгып, аяк башты жыйган соң кайрадан жолго чыккан. 3314 дунган декабрдын этегинде Токмокко жеткен, жол бою кезиккен кыргыз айылдары жолоочуларга мал, дан, баш калкаланга боз үй, алачык жагынан каралашкан. Биянхунун өтүнүчү боюнча Токмоктон жолдогу кыргыз айылдарына калган оорукчан, сыркоо качкындар үчүн ун жөнөтүлгөн арабалар жүктөлгөн. Дунгандардын Жетисууга ооп келишиндеги экинчи этап Орус өкмөтү Иле чөлкөмүнүн син билигине кайтарып берүүсү менен байланыштуу. Иле аймагын орус аскерлери 1871 жылы ээлеп алган, 1881 жылы Петербургка Орусия менен Кытайдын ортосунда Иле чөлкөмүнүн кайтарып берүү жөнүндө келишим түзүлгөндө дунган уйгурларга Кытай букаралыгында калуу же орустарга караштуу Жетисуу дубанына көчүп кетүү укугу берилген.
Ошондо дунгандардын жаңы топтору жана уйгурлардын кыйла бөлүгү Жетисууга көчө башташат. 1884-жылы аягында карата бул тарапка эледен 1147 дунган үйбүлөсү же 4682 адам ооп келди. Жетисууда баш аягы 10 миңден ашуун дунгандар, 45 миңдей уйгур орно чогалган. Уйгурлар негизинен Верный, Алматы, Жаркент, Панфилов уездеринде, дунгандар Бишкек, Ысык-Көл уездеринде жайгашышат. Ал эми түштүк Кыргызстанга келген дунган уйгурлар алгач Ошко жакын жерде Карасуу районуна келишкен. Эми балдар келгендердин орун алышы, административдик жайгашуусуна токтолсок. Дунган уйгурлар Жетисууга ооп келген кезде бул аймакта падышалык Орусия өз бийлигин орноткон мезгил болгон. Падышалыктын Түркстандагы оторчул саясаты жер суу маселесинде даана байкалып турган. Мыкты жерлердин бардыгын келген орус дыйкандарына, казак орустарга бөлүштүрүлүп берилип, падышалык төрөлөр кыргыз казактарды тоо ташка, чөл талаага сүрүп чыгарып жаткан. Кийин кереке жаратуу үчүн эн кармап турган жерлерден колониялык бийликтен дунгандарга убактылуу жел берилип берип баштайт. Бийянкунун тобу токмоктон 8 километр аралыкта Чүй суусунун оң жээгинде Кара Коңузга азыркы Масанчын өтөгүнүн оруну чокалып, түбөлүккө туруп калышты. 1878-жылы Кара Коңузга отурукташкан дунгандардын баары короо жай, үй жай тургузуп алганга үлгүрүшкөн. Аларга 10306 теше жер берилген. Дунгандардын жаз алды менен жер айдап, буудай, жүгөрү жана башка дан эгиндерин, калемпир, буурчак, сабиз, сарымсак жана башка жашылчаларды эгишсе, кийинчерээк сууга жакын жерлерге шалы эге башташкан. Сокулка келген дунгандарга 2064 теше жер бөлүштүрүлгөн. Бирок бул жер суудан өксүп тургандыктан, аларга буудай эгиш үчүн ыңгайлуу Сокулук суусунун боюндагы кыргыздардын жери ыйгарылат. 1883-жылы Сокулукта 333 үй бүлө өздөрү курган үйлөрдө жашап калышкан. Мурда ээн жаткан жерде Александровка деп аталган кыштак пайда болгон. Кыргыздар бул кыштакты Сокулук, дунгандар Сокулу деп коюшчу. Дунгандардын айрым бир чакан топтору шаарларда калып, шаардын чет жакасында өзүнчө слободкаларды негиздешкен. Мисалы, Бишкекте Дунган слободкасы 1882-жылы пайда болгон. Адеп буюштурулганда анда 150 үй бүлө турушчу. Мындай слободка токмокто да пайда болгон. Акырындап чачылган эл аяк башын жыйды, учугу узарып, үзүлгөндү уланды. Токому өсүп, санарбыды. 1897-жылы эл каттоо боюнча облуста жашаган уйгурлар 56 миңге жетип, дунгандардын санынын 14 миңден ашкан. 45 миң уйгур, 10 миң дунган келген эле. Келгендер Жетисууга көчүп келгенден кийин алар отурукташкан аймактарда Маринск, Ырдык, Кара Коңуз, кийинчерээк Николаевск аталган. Александровка, Сокулук, Жаркент, бул Жаркент уездинде Казакстанда, Жалпак Төбө, Олуяата, Тараздан 5-6 километр аралыкта болуштуктары уюштурулат. Кыштактарда бийлик толук менен болуштардын казылардын жана старчындардын колунда болгон. Алар айылдардан атайын жөнөтүлгөн шайлоочулар чогулган жыйында 3 жылдык мөөнөткө шайланышкан. Акырындык менен болуштардын старчындардын бийлиги күчөп, алык-салыктар арбайт. Буга падышалык Орусиянын Түркстандагы колониялык саясаты кошулташыл болуп, келгендердин турмуш тиричилигине терс таасир этпей койгон эмес. Анда эмесе сабагыбызды жыйынтыктайлык. Сабактын жыйынтыгы Сен империясынын Чыгыш Түркстан аймагындагы колониялык катаал саясатын биле алдык. Көтөрүлүштүн чыгыш себептерин жана хандыктын түзүлүшүн аныктай алдык. Якуп Бектин Жети шаар мамлекетинин саясий абалын анализдей алдык. Кыргызстандын аймагына келгендердин отурукташуусун жана аларга карата кыргыздардын мамилесине баа бере алдык. Ушуну менен балдар бүгүнкү сабагыбыз соңуна келип жетти. Келерки сабакта амандашканчакты саламатта калгыла.